Түздөн куулуп, тоолорун аскалуу, калың калктын катары улам суюлуп, жер жүзүнөн жексен болуп кетээрде, миң кайышып, түтпөй турдуң, ата журт. Койбой мойсоп карателдин октору, каран күндү каңгып, тентип, кан кусуп, кыяматта күйүп уучу куруурда өксүдүң го өңдөн кетип, ата журт. Кузгун кушка, жолбун итке жем болуп, жаш карысы, бешиктеги баласы алааматта арты үзүлүп кетээрде, жер үстүнө сыйбай турдуң, ата журт. Бир уч талкан куну болуп балаңдын, бир уч элиң бөтөн жерде кордолуп, туңгуюкта тукум курут болоордо, тууң кулатып, түтөп турдуң, ата журт. Тарап-тарап жүрбөй мөгдөп калганда, сиңип жедеп башка элдин ичине, жоюларда кыргыз улут катары тамырларда кагып турдуң, ата журт. Жүдөп-жүдөп жүрбөй мөгдөп калганда, түңүлттүрүп бар чындыгы жалгандын, жарык өчүп, жалындары сууганда, жүрөктөрдө кагып турдуң, ата журт. Мезгил сыны мерче менен өткөрүп, бар болосуң, жок болосуң деп күлөт. Жалгыз гана үмүт болду ошондо көрсөм деген кайра өзүңдү, ата журт. Тентип-тентип тербелгенден калганы, чоң киши эмес, өспүрүмү балтыр эт, кечип дайра, шары албуут, асканы ашып келип көрдү сени, ата журт. Чөгө түшө өптү жыттап боз жерди, топуракты сүртүп көзгө сыйынып, мелт калптолуп, көз жашына ысык көл толкунданып тосуп алдың, ата журт. Дайралары аккан канга оролуп, кокту болот өлүк менен тоо болуп, тозок оту күйгөн ошол мезгилди унутпа деп улутунат, ата журт.